Arabanızlar, tuğandar, assalamu aleyküm. Sizler kayradan Teskavar kanalın görüp çatasızlar. Sizlerge dağı bir gezekteki Oştun Hıbıka Kiçi rayonunan satka koyulgan, bolgonda dağın Elitni domdun satka koyulgan iki bölmölü batirde çaldırıp ermekçiviz. Darekti düşündüreyin, Tüzüle Apsamat Masaliyev köçesindögü Oş Elektro işkanasını jakşı bilsenizler gerek. Betmanday Saliyeva көчөсүн бойлоп түз эле Искак Разаков атындагы парктын капталындагы көчө бойлоп күн батыш тарапка 500 метр жүрсөңүздөр тетиги сиздер көргөн Достук жана Сапат Global компаниялар куруп жаткан элитный домго кирип барасыздар. Мына ушул жерде сатка коюлуп жатат. 3-чү кабат 2 бөлмөлүү батир өзүнүн жаңы ээсини күтүп жатат. Жүрүңүздөрчү. Сиздерге айткандай Абсамат Масалиев көчөсүнөн Искак Разаков паркынын капталындагы жолду бойлоп түз эле күн батыш тарапка 500 метр жүрдүк. Бүгүнкү сатка коюлган Салиева 46 В блогуна дагы келип калдык туугандар. Мына ушул сиздер көрүп күн да ушул жерден өткөн элитный домдон 2 бөлмөлүү батир сатка коюлуп жатат. Достук курулуш компаниясы Кудай буйруса жылдын акыркы ченине жашоочуларга тапшыруу планында турат, ал эми бул домго жанаша жанында Сапат Global. Буйруса келсеңиздер, элитный райондогу батир сиздердики болот. Биринчи подъезд, 3-чү кабаттагы тетиги сиздер көрүп турган 2 терезе бул сиздердин батириңиздер. Ассалому алейкум. Кандайсыз ага? Амансызбы? Аллага шүгүр, өзүңүз. Сатка коюп турсуз. Сатка койдук эми. Үйдө. Сонун жерде жайгашып турго батириңиз. Сонун, сонун. Тетиги жилой эсептегенде 2-чи этажда экен да? Жилой эсептегенде 2-чи этаж. Ал эми буну коммерческий эсептегенде 3-чү кабатта экен. А терезелерин коюп, как раз сиз жакты бүтүрүп коюп турго 1-чи. Ооба. А бул жагы 12 кабат экен. 12 кабат. А лифттер коюлат. Алдында парковкалары болот. Бүт бар. Ооба. Келиңиз даярсызбы? Жумуш кирели чигерге. Келесиздер, мына ушул эшиктен түз эле кирип, 1-чи подъезд, 3-чү кабатка көтөрүлөсүздөр. Жүрүңүздөрчү. Сиздер көргөн лестница менен 2-чү кабатка тез эле көтөрүлүп тургандар. Азыр сиздерге сатка коюлган мына ушул 2 кабат батир тууралуу кенен кесир агам экөөбүз маалымат бергенге аракет кылабыз ага. Жана сиз айткан 2 лифт ушул жерде экен да. А бири бул легковой. Аркыңыз грузовой окшойт. Сонун кылып турам, бул жериңизде коридор кенен экен. Кенен эшиктерди көрдүңүздөрбү? Лифт экөө тең болот. Келе бересиздер. Келсеңиздер өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Түз эле жүрсөңүздөр 10 капталдагы мына ушул куттуу батир сиздердики туугандар. Эшиктерин кое элек экен. А буларды коюп берет договордун ичинде. А тетигиндей бүт барын улап уже даярдык коюшуп тура. А бул центральный отопление, жана башка суу, мына ошо окшогон турбаларды бүт барын көзүңүздөр көргөндөй таштап бөлүп жаяр кылып коюп тур. Түз эле коридордон кирет экенбиз ага. Жүрүңүз. Автоматтарды коюп коюп тур. Светтер бүт бары монтаж болуп бүтүп тур. Карашыбагы бүтүп тур. Кыскасы сизге азыр эшикти коюп берсе, үйүңүз даяр экен да, ремонтко. Даяр. Ремонтко даяр болот. Кана бизге бир четинен түшүндүрө бересиз. Бул жагыбыз эмне болуп калды? Бул жак ванный комната. Киргенде оң жакта. А, ванна. Ванна. Чоң экен ванналар ая бул жагы. Оо, ичкерде дагы бир полка кылып алсаңыздар да болот экен ичиндегич. Бул жака дагы светтерди киргизип коюптур. Мына мындай кылып суу түтүктөрүн дагы ичкери киргизип, анын үстүн жаап да коюптур. Ага, жүрүңүзчү. Түз эле жүрсөк бул жагыбыз эмне болуп калат? Бул жакта туалет. Ванна туалет отдельный да, жакшы. А эки эки башка деңиз, а? Эки башка. А бул жагыбыз дагы бир кыйла экен, кенен иштери дагы. А оң капталдан тааныштыра берели келиңиз. Оң капталда бул жакта зал, салы аябай кеңири, 8 метр. Жериңиз жанагы айылдагы үйдөй эле го кеңдиги. Аябай. Көрүп атасыздар кеңдигиничи. Бул сатка коюлган 2 комнаталуу батир общий аянты ага канча болуп калат? 79 квадрат. 79 квадрат метр. 80 квадрат метр экен да. А сиздер жанагы көргөн 103-чү, 105-чү сериядагы 2 комнаталар булар 50 квадратка чейин болсо, а бул жердеги 2 бөлмө 80 квадрат экен туугандар. Грубо говоря, бул жагыбызда бир терезе коюлат экен да. Алып келип коюп тур аны дагы бул жерге. 4 камералуу аквапластик терезелерди коюп берет. А бул жагы жана сиз айткан детский площадка ушул жакта болот окшойт. Ошол жерде. Кудай буйруса кеч жылдын аягына тапшырат. Буйруса. А тетиги үйлөрүм жаңы түшкөн үйлөр экен а жанындагы. А мунун жанында тетиги жерде городской детский больница бар. Городской детский больница бар. Андан ары түз эле чыкса районго чыгат, банктарга чыгат. Центральный бүт бар.
Tetiki жерде дагы бир элитный домдор чыгып атат. Нурзаман, Кейжи Групп. Кыскасы келсеңиздер, жакынкы жылдары элитный райондо жашап каласыздар. Жүрүңүз сага. Мана элитный дом бүт бары мынаундай жогорку тараптары дагы ар бир жеринде экиден мынаундай балкаларды кетирип, мощный кылыптыр. Аркы бөлмөгө чыга беребиз. Ага жүрүңүзчү. Бул жагыңыз? Бул жак спайнер. Спайнер. Спайнерңиз деле зал дагыдай экен. Кеңдеген. Терезени дагы кенен коюп тур, бул жагышча достук курулуш компаниясы. Жогорку тараптардан бүт бары жайында мынаундай кылып, ар бир комнатанын ичинде мынаундай экиден балка кетиптир. Караш убактары болгон, свет түтүктөрү мынаундай болуп бүт бары келип, өз ордуна келген, ал эми суу түтүктөрү болсо, аны дагы өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Бул сиздер көргөн отоплениянын турбасы мынаундай кылып, ар бир бөлмөнүн ортосунан кетириптир. Азыркы учурда келип алсаңыздар, өзүңүздөр каалагандай кылып, муну дагы ары бери кылып өзүңүздөр каалагандай точкага жеткирип аласыздар. Бул жагы ага Салиев көчө, Салиева району. Тетиги жерде барбы? Барбы. Средний школасы бар. Андан бери чайканалар бар, базарчиктери бар. Бул жол менен түз эле күн чыгыш тарапка жүрсө, Масалиев көчөсүнө чыгып барат. Исхак Раздаков атындагы паркка чыгып барат. Бүт бары жанында экен да. Буюрса тапшырылып калса, сонун жерде жашап каласыздар туугандар. Жүрүңүз ага. Бул жагыңыз кухня окшойт. Атайын кухнянын терезесине өзгөчө кылган экен да, тетигинде форточкасы менен, а? Бул жерде вышкалардын да ордун калтырыптыр. Сиздерге баса белгилеп айтып коёюн. Кухнянын мебелдерин өзүңүздөр каалагандай бул жерге коюп аласыздар. Газ жана башкаларды бул жагда светтерин бүт баарын киргизип коюптур. Кыскасы, эшикти коюп берсе ремонт кыла берет экен да ээси. Буюрса, буюрса. Документтерин кандай кылгансыз? Бүт баары. Бардыгы бүткөн. Жайында. Төлөнгөн. Квитанциялары бар. Квитанциялары бар. Договорлор бүт баары бар. Договорлору бар. Техпаспортту гана бир гана ошол сатып алган адамдын атына жасайбыз го дейм бир жолу. Тапшырганда деңиз. Тапшыргандай. Жакшы ага. Мына ушундай ардактуу замандаштар. Домдун жайгашкан арендерин дагы сиздерге айттык. Мектеп, бала бакча жанында мына бул жерде частный садик бар окшойт. Тетиги жолдо көрдүм мен. Мойканын жанында бар экен. Бул жагы парк. Бул жагы больница, бул жагы мектеп, базарчик. Кыскасы, каалаган жагыңыздарга чыгасыздар, кете бересиздер. Маршрут деле мына ушул үйдүн алдынан эле өтөт туугандар. Ага, пулун айтыңы эми, канча деп атасыз? Бул өзү квадрат метрин $500 деп атабыз. $500. Кеми болобу, кичине коюп бересизби? Сүйлөшөбүз, болот. Кеми болот. Варианттарыбыз? Жок, нак акча болсо жакшы болмок. Накка. Уктуңуздарбы, квадрат метрини 500 дейт. Кеми болот дейт. Экрандагы номерлерге чаласыздар, келесиздер, бул үйдү албетте жактырып аласыздар. Мен сиздер менен коштошом. Төмөнкү адреске түз эле келсеңиздер, адашпай эле достук курулуш компаниясы салган үйгө, болгондо дагы элитный үйгө кирип келесиздер. Кош.